Итак, быстренько перейдем мы к составам команд. Начнем мы со сборной Таджикистана. Значит, первый номер — Рустам Ятимов, голкипер. Второй номер — Зоир Джурабоев. Четвертый номер Даврон Джон Ергашев. Шестой Вахдат Ханонов. Седьмой Парвиз Умарбаев. 10-й Алишер Джалилов. Алишер Джалилов, кстати, является автором забитого мяча против нашей сборной. Поэтому вот такой вот интересный факт. 14-й номер — полузащитник Рахимов Мухаммад Джон. 17-й Эхшон Панишанбе. 19-й капитан команды Ахтам Назаров. 21-й Манучхер Джалилов. И 22-й Манучхер Сафаров. Главный тренер — хорватский специалист Петр Сегрет. Кстати, Петр Сегрет тут перед началом матча очень тепло поприветствовал Александра. Ушундай күч келгендиктен, азыр болсо Кыргызстан курама командасы чабуулунда. Гүлжигит Алыкулов, анын соккусу жана ушул жерде Эту тему вообще давайте проведем параллель между прошлым матчем, да, против сборной Узбекистана. Ох, какой момент! Опасно, опасно и Ищенко, карасаңыздар, канчалык кыйын абалда калбасын. Азыр ох, абада тоо үчүн күрөш. Албетте, эми бул мына ушул 47 билинбеген менен 47 оюн өткөрүп койду. Азыр мына Гүлжигит Алыкулов, анын албетте, ушул жерде Мирлан Мурзаевдин дарегине чыгып. Вратаря. Тем временем Мирлан Мурзаев. Отличная возможность. Алыкулов по левому флангу смещается. Пас в центр. Алимардону. Алимардон снова на Алыкулова. Ну как же так? Прям вратаря Рустама Етимова пробил Алыкулов. Жок, Айсар Акматов көкөлөтө чыгарылган топ карама каршы тарапта жана тажикстандык оюнчунун. Кузубаев, длинная передача по центру. Мирлан Мурзаев, выход 1 на 1. Отличная возможность! Ух, как так-то? Мирлан Мурзаев молодцом, молодцом. Все отлично сделал, но немножко не хватило. Мяч разминулся с воротами буквально на сантиметры. Должны мы на повторе все это разобрать. Какой первый пас Тамерлана Козубаева. Как он отрезал всю линию защиты. И Мирлан Мурзаев, обработав, пробил с левой ноги. Вот буквально на сантиметры. Ну, молодцом, Мирлан. Мына караңыздар, жогорку ылдамдыкта ушул жерде жетип барып. Право. Мищенко на штрафную. Отличная возможность. Рустам Ятимов играет на выходе. И фол в атаке. Таджикская сборная пытается здесь создать опасный момент. Бекжан Сагымбаев плотно опекает мяч в центре. Вахонов. И не удался и у него вояж к позициям нашей сборной. Кайрадан артка, бул жерде Кайрат Жыргалбек уулу, сокку! Кайрат Жыргалбек уулу сегизинчи гол жаралуучу. Фланга приходится ему играть через полузащитников. И снова Умарбаев. И какой опасный. Как проморгали-то? Офсайда не было? Не, был все-таки офсайд. Алдында турат. Азырынча өзгөчө бир мына тынчтык өкүм сүрүп калды. Ушул жерде сокку жана Тажикстан курама командасы алдыга озуп чыкты. Бул жерде болгариялык Локомотив Пловдив командасында ойногон Парвизжон Умарбаев ушинтип Тажикстан курама командасын алдыга алып чыкты. Мен калыстын чечимине таптакыр макул эмесмин. Мен ачыгын айтайын, ал жерде эреже бузууну да көргөн жокмун. Ошентип пенальти, кызыл кагаз ошо. Финального свистка. Мирлан Мурзаев разбегается, бьет высоко. Высоко, не точно, но Кайрат Жыргалбек уулу сол тараптан аянттын ичине топ чыгарылды, сокку! Ох, караңыздарчы, кандай мына кооптуу абалдар. Кыргызстан курама командасы аз болуп туруп, мына позициялык чабуулга чыгуунун аракетин көрүүдө. Отлично! Сокку, офсайд экен, албетте. Или опять же, возможно, выйдет Данила Секриченко. Офсайд жок. Так, офсайда нету. Мирлан Мурзаев. Выход 1 на 1. Нужно реализовать момент. Мурзаев бьет. Ну как так-то? Ханонов карап калган болчу. Эми азыр дагы мүмкүнчүлүк ушул жерде жана журшуланат. Алимардон бул жерде Кайратка калтырды. Мына Алимардон бул жакта, анын чыгарып берүүсү алыскы бурчка. Пас на Алимардона. Алимардон оглядывается. Зряче отдает пас на Мурзаева. Неплохо он увидел, но немножко. Об этом, кстати, тоже высказывался главный тренер сборной Таджикистана. Тем временем удар. Вахтат кайтарды. Вахтат Ханонов жана азыр алыскы бурчка топ көтөрүлгөн. Кадимкидей башаламандык өкүм сүрүп кеткендей болгон болчу. Офсайда нет. Пас снова на Муралима Ахмедова. Муралим Ахмедов. Подключается здесь и Козубаев. Так, отличный Алимардон. С острого угла здесь бил с разворота. Не совсем удобно было. Муралим Ахмедов. Кайрат Жыргалбек уулу, точнее, Кайрат Жыргалбек уулу. Пас на Батырканова был. Немножко не хватило. Айзар Акматов, анын чыгарып берүүсү. Хотел перекинуть головой назад, скидку сделать. Немножко не получилось. В итоге длинная передача налево. Не точно отдает пас Муралим и Браузман. Все, звучит финальный свисток. К сожалению, уважаемые телезрители, матч завершается со счетом 1-0 в пользу сборной Таджикистана. Ну, что можем сказать? Матч довольно неплохой. Если бы не карточки, если бы пенальти спорный, который.